Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, урматтуу Жаңдар каналынын катталуучулары жана көрөрмандары. Ушул жерде 15 баш жалаң кара түстөгү мыкты койлордун сборнигин чыгарып атабыз. Койлор жаш. Мына чекеден айта турган болсом, наркы четкиси алты тиш, могул эки тиш, могул төрт тиш, бул кой алты тиш, ушул үчүнчү козусу. Бул кой дагы алты тиш, мына артындагы токту козу тиш боюнча. Могул кой дагы алты тиш, туугандар, мына экинчи козусу. Могул беркиси эки тиш, могул жанында турган төрт тиш, могул кой сегиз тиш, ушул эң чоңу. Могул алты тиш кой, бооз кой. Анан могул жерде азыр жаңы сегиз тиштен үчөө турат, могул алты тиш, туугандар, алган кой. Так, 15 баштын ичинен сегизи козулуу. Козуларды көрүп атасыздар, жаңыдан туулуп атат. Эми төл болуп атат. Калгандары бооз, буюрса, бир анасы токтудан башкасы. Токту дагы мыкты кочкор, койдун козусу, туугандар. Мындан көрсөтөйүн. Ма. Жакшы кой болуп турган нерсе, туугандар, мына. Так, бааларына келе турган болсок, баалары 40 миң сомдон бир аздан кеми бар, туугандар. Мына козулардын чоңун алып. Козулардын чоңу. Козулардын чоңу ошол. Кичине эле мына 2-3 күндүк козулар мына. Жаңы эле туулду мына козу. Адрес жайгашкан жери Кара Кулжа району, туугандар. Лайтала айылы. Арасында чипированный арашандардан дагы бар. Үчөө экен. Афгандардан бар гана, афгандардан бир, эки, үч, төрт афган бар экен, туугандар. Калгандары мына ошо кылданган. Тондору таза, куйруктары ачык. Чоң чоң жаш койлор, туугандар. Кимде ким видеодон тишин тартып жөнөт, ар бириникин десе, ар бириникин тартып жөнөтөбүз. Бардык багыттарга жеткирип берүүнү уюштурабыз. Соодасы бар бир аз. Чалыңыздар. Мына ушундай бир кыл отборный койлорду издеп жүргөндөр чалсаңыздар болот, сүйлөшөбүз. Мына ушул кой да бүгүн эртең тууп калат буюрса. Желиндери жакын. Экөө кечирээк. Мына ушул кочкордон качкандар да бар, туугандар. Арасында каштан кочкор. Таза афган кочкор, туугандар. Чалыңыздар, туугандар, күтөбүз.